Бишкек шаары кышка толугу менен даяр. Быйылкы жылуулук берүү мезгилине даярдык көрүүдө коронавирус тоскоол боло алган жок. Эң алгач мэри аз камсыз муктаж үй бүлөлөргө отун, көмүр таратуу аракеттерин көрүп, ал үчүн мекеменин казынасынан 19 миллион 900 миң сом бөлүнгөн. Бул каражаттын эсебинен ошондой эле 3469 үй бүлөгө көмүр үчүн акчалай компенсация берилди. 1 октябрь 2020 жылга чейин 3469 100% камсыздалды. Акчалай төлөнүп берди. Акчалары банк аркылуу жана ошондой эле Кыргыз почтасы аркылуу жөнөтүлдү. Ошол андан тышкары Бишкек Зеленхоз муниципалдык мекемеси тарабынан дагы 600 үй бүлөгө 1,5 кубтан отун бөлүнгөн. Алар дагы 100% камсыздалды. Кыргыз көмүр ишканасынын маалыматына ылайык, быйыл республика боюнча 2 миллион 400 миң тонна көмүр керектелет. Анын ичинен 1 миллион 230 миң тоннасы казылып алынып, базаларга жеткирилди. Калкка көмүр сатуу үчүн Бишкек шаарында 7 отун базасы иштеп жатат. Ак жол, Мурманск көчөсү 1А. Торгсинтез, Каражыра, Мурманск көчөсү 59А. Береке, Мурманск көчөсү 259. 5 Сары, Мурманск көчөсү 186. Кэч, Дэн Сяопин көчөсү. Торгсинтез, Төкөлдөш жаңы конушу. Восход ИК, Достоевский көчөсү 1. Аталган базаларда көмүрдүн 1 тоннасынын орточо баасы Шабыркүл 3900 сом. Каражыра 3900 сом. Карагече 3700 сом. Быйыл кара алтын чыгаруучу жайлардын кызматкерлери коронавирустун жайылышына карабай күнү-түнү иштешкен. Учурда керектүү техникалар менен пландалган көмүрдүн экинчи бөлүгүн чыгаруу күчүндө, дейт Кыргыз көмүр ишканасынын маалымат катчысы. Бир күндүн ичинде 3500 тонна чыгарылып жатат. Бул 150-170 автомашина дегенди түшүндүрөт. Ал жакта көптөгөн бизден кыргызстандыктар азыр баа боюнча дагы кабатыр болуп турат. Баа мурдакыдай эле көмүр кесиминен чыккан баа өзгөрүлгөн жок. 1330 сомду түзүп жаткан учуру. Азыркы учурда баягы басып алуудан кийин абал тынч, бардыгы өзүнүн угунда жүрүп жатат. Иш көптөгөн бизден кыргызстандыктар көмүр жөнүндө мындай камсыздай кабатырланып ойлонбой деле койсо болот. Ал эми көмүргө болгон бааны монополияга каршы мамлекеттик агенттиги жөнгө салат. Эгерде анын наркы бир айдын ичинде 20% көтөрүлсө, агенттик бекитилген бир бааны коет. Жөнгө салууну киргизип калчу болсо, тийиштүү эгерде биздин баадан жогору саткан ишкерлер болсо, аларга Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын негизинде 30,000 сомго чейин айыппул тагылат. Бүгүнкү күндө андай маселе бирок жок. Бирок ал жагынан дагы бүгүнкү күндө өкмөт тарабынан тийиштүү иштер алып барып жатат. Андан сырткары бүгүнкү күндө кышка даярдык боюнча жер-жерлерде айыл өкмөттөрдө, шаарларда, бүт республиканын аймагында көмүр сатылуучу жерлер аныкталган. Ал арада өлкөнүн саламаттыкты сактоо уюмдары 75% көмүр менен камсыз болушкан. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин каржы саясаты бөлүмү билдирет. Маалыматка ылайык 5192 медициналык мекеменин 64 жылуулук электр борборуна туташкан. Быйыл саламаттыкты сактоо уюмдарынын 3357 электр энергиясы, ал эми калган 1761 көмүр менен жылытылат. Учурда 10 имараттын жылытуу системасы газга өткөрүлдү. Айзагам Чубекова, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.